Казакстанда бир палаталуу парламентке өтүү мыйзам чыгаруу ишинин натыйжалуулугун арттырат. Мындай пикирди литвиялык саясаттануучу Алгис Курпавичус билдирди. Анын айтымында дүйнөдөгү 188 улуттук парламенттин 107си бир палаталуу система боюнча иштейт. Бул аркылуу 10 жылда көптөгөн мамлекеттер бет буруп жаткан башкаруу моделинин кеңири таралганын көрсөтөт. Талдаачунун пикиринде мындай система мыйзам чыгаруу процессин оптималдаштырууга, документтердин кайтарылышын азайтууга, депутаттардын коом алдындагы отчеттуулугун арттырууга мүмкүндүк берет. Казахстан решит принять конституционные... Эгерде Казакстан конституциялык түзөтүүлөрдү референдум аркылуу кабыл алса, бул логикалык кадам болмок. Элдин толук катышуусу менен чечим кабыл алуу тажрыйбасы бүгүнкү күндө кадимки көрүнүшкө айланып баратат. Всем народам как раз становится правилом. Муну менен катар эл аралык серепчилер Казакстандын президенти сунуштаган конституциялык реформаларды өлкөдөгү саясий жаңылануунун алкагында негизделген жана орундуу деп баалап жатышат. Алардын пикиринде сунушталып жаткан өзгөртүүлөр мамлекеттин башкаруу системасынын туруктуулугун жана натыйжалуулугун күчөтүүгө багытталган. Негизги демилгелердин катарында вице-президент институтун киргизүү жана коомдук мамлекеттик чечимдерди кабыл алуу процессине кеңири катышуусун камсыз кылууга тийиш болгон туруктуу кеңешчи орган элдик кеңешти түзүү көздөлүп жатат.